Ал мыйзамсыз митингде, анткени сот бул деген түздөн түз конституцияда бузат, мыйзамдарды да бузат. Анткени сот эч качан, сот тыюу салса митингге, бул конкретный митингге тыюу салса болот. Мисалы, биз бирөө кайрылдыбы, митинг өткөрөбүз деп, бирок жанакы лозунгдар агрессивный болсо, жанагы насилияга чакырса, переворотко чакырса, анда сот тыюу салса болот конкретный митингде. А моундай, могул көчөдө, могул жерде 1-декабрдан 10-декабрга чейин деген тыюу салынган болбойт түздөн түз. Ошо соттор түздөн түз мыйзамды бузуп атат. Мен үмүттөнөм, кийин ошол соттор баары жоопко тартылат деп.